Талас областынын 70 жылдык мааракесине арналган республикалык төкмө акындардын айтышын ачык деп жарыялайбыз. Эми, урматтуу туугандар, биз ушул айтышка карагылдык акчарган, калыстык менен башкарган, жүрөгүнүн төрүндө так акыйкат сакталган калыстар курамынын төрагасы, кыргыз эл акыны Анатай Өмүрканов, калыстар курамынын мүчөлөрү, кыргыз эл акыны Надырбек Алымбеков агайыбыз, акын жана журналист, «Кыргыз туусу» гезитинин башкы редактору Жедигер Салаев агайыбыз, филология илимдеринин доктору Асылбек Эшиев агайыбыз, белгилүү төкмө акын, саргашка Амантай Кутманалиев, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, төкмө акын Элмирбек Иманалиев, Коомдук телерадио корпорациясынын башкы директорунун орун басары Кубат Болотканов, калыстар курамынын катчысы, Кыргыз радиосунун журналисти Жаныбек Эсеналиев. Урматтуу көрөрмандар, күйөрмандар, Бишкекте, борборубузда, акындарыбыздын айтышында 14 акын калыстар курамынын элегинен өттү. Биз ошол 14 акынды алдыңыздарга чакырып коюуга уруксат этиңиздер, кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Алдында Нуралиев, Сапарбек Зулпуев, Баян Акматов, Болот Назаров, Кубат Тукешев, Турат Жумаев, Турат Жумаев, Кадырбек Бейшенов, Асылбек Маратов, Акжолтой Канат уулу, Шайлообек Кыдыралиев, Жылдызбек Төрөканов, Чыңгыз Кожошов, Нурсултан Иманбеков, Тынычтык Эсенбай уулу. Мынакей, алдыңыздарда 14 акын келди. Дагы бир түшүндүрмө кылып коелу. Беш акын бул айтышка катышпай турган болушту. Алар: Элмирбек Иманалиев, Амантай Кутманалиев, Жеңишбек Жумакадыр, Аалы Туткушев, Азамат Болгонбаевдер. Ал эми калган акындар сиздердин алдыңыздарда. Эмесе, акындарга ийгилик каалайлы. Урматтуу туугандар, менин чөнтөгүмдө адатка айланып калгандай эле, салтка айланып калгандай, 14, 1ден 14кө чейин жазылган кагаз турат. Абдылда Нуралиев, 10-унчу, ала кетиңиз. Сапарбек Зулпуев, 1ден алыңыздар. 4-түнчү, Сапарбек Зулпуев, ала кетиңиз. Баян Акматов, 7-чи. Болот Назаров, 14-түнчү. Кубат Тукешев, 3-түнчү. Турат Жумаев, Турат Жумаев, 13-түнчү. Кадырбек Бейшенов, 6-нчы. Асылбек Маратов, 9-унчу. Акчолтой Канат уулу, 11-чи. Шайлообек Кыдыралиев, 5-чи. Жылдызбек Төрөканов, 2-чи. Чыңгыз Кожошов, 12, ала кетиңиз. Нурсултан Иманбеков, 8-чи. Тынчтык Эсенбай уулу, калпагын берген мырза, 1-чи. Урматтуу туугандар, кадырлуу калыстар, акындар, баарыңыздарга эскертүү: калыстар курамынын чечими боюнча 5 баллдан 10 баллга чейинки балдык, 10 баллдык система менен баа беришет жана ошондой эле азыркы биринчи айлампага 10 мүнөт убакыт берилди. 10 мүнөт, ар бир жупка 10 мүнөт. Убакытты туура караңыздар. Айтыш көргөнгө келген эл, ачык болсун жолуңар. Андан акынды сүрөп тургулаң, ачышкан чакты колуңар. Суранып акын жатпайбы, болуңар, элим, болуңар. Жалпыңа салам, калың эл, жакшың өтсүн, таласым, 70 жылдык тоюңар. 70 жыл той болуп, мында жер келүң, элим, келдиңер. Ал эми майдандан улак болду го, кыргыздын көк бөрүсүнө баарыңар көңүл бөлдүңөр. Анан бейиштен түшкөн курчактай кип кичинекей бийчи карындаш, нурзаттай болгон карындашымды баарыңар, элим, көрдүңөр. Болбосо айтылгандагыдай, Манастан Алабата күдөрүк, Төөнүн жери кең Талас, бедеге белден жошулган, бээнин жери кең Талас, жайлоосу жакын жанында, жөөнүн жери кең Талас, жылтыркан шыбак аралаш, койдун жери кең Талас, тамашага ылайык тойдун жери кең Талас. Бир кезде ылайык көрүп Эрбакай ордосун курган эр Манас, таарынып качып келгени табыл таарынбай баткан кең Талас. Ал эми чоң капкадагы суу менен казакты баккан кең Талас. Баракелде, баракелде, сүрөп отуруңуздар, сүрөп дем берип отуруңуздар. Айланайын, Жылдызбек, мен өзүңө бүгүн туш болдум, өзүң менен жуп болдум. Эми өзүңө чыккандан кийин агайын элдин алдында алтындай сөздөн айталы, ааламдан эмне бар, ошонун баарын камталы. Биринчи би булар чыкты деп калай калкым байкады. Болбосо көк бөрү көрө беришип, элдин көздөрү жаман чарчады. Ал эми жалпың элдин алдында жике жаман айтсаң жарашпайт, кайдагының айтат деп калкым да бизди баалашпайт. Сөйлөттү сөздөн айта бер, сөзүңдүн эч ким талашпайт. Агуул куулдан тараган оң канат жана сол канат, оң канат чоң урууда сарбагыш бугу саяктайт, сол канаттагы тайбар сары кушчу тараптайт. Жарашпасаң айтпагың, жалпы элге сөзүң жарашсайт. Маанилүү сөзүң бар болсо, бүгүн Бакай менен Манастайт, 70 жылдык тоюнда бүгүн жерге биз кең таластайт. Бүгүн, досум, сага эмес, башкага чыксамбы деп ойлогом. Батырып аттайттың ырыңа баштап күлүк жоргодон. Анан Мирлан агам айткандай, тетиги Бишкек шаарынан бүгүн акындар келдиң оңдогон. Башка акын калбай калгансып, кашайып ушуга түштүм оңбогон. Ассалому алейкум, ардактуу журтум, барсыңбы? Кечке созуп убакты бул кетирмей болду шансымды. Көпчүлүк элим келиптир, тике көтөрүп ырдап аркыңды. Мен дагы, досум, сенчилеп биринчи учурашып ырдайын, унутпай улуу салтымды. Кылычы даяр душманга, кымызы даяр жутканга, менин кырак эле журтум, барсыңбы? Үстүнө чыккан көк чөптүн үйүлгөн элге көп төктүм. Үйүлгөн элим, келбесең 3 мүнөттө элең өчмөкмүн. Төрүнө чыккан көк чөптүн төрдөгүң элге көп төктүм. Төрүмөң эл журт келбесе, 4 мүнөттө элең өчмөкмүн. Анан агам менен бир чыксым, андан агайын элим өкчөшсүн. Кудайым сүйгөн теңирдин, болбосоң ырчысы болгун элимдин, досум, ырчысы болбой өкмөттүн. Бүгүн жоон топ акындар келдиң, анан жолун басып өтмөктүн. Калкым, мен бир нерсени айтайын, айтайын, анан кайтайын. Агайын элдин алдында сен менен айтыша бербейм ай сайын. Көлдөң айтыш болгондо жалаң көлдүктөрдү сүрөшөт, нарындаң айтыш болгондо жалаң нарындыктардың үрөшөт. Анан таластан айтыш болгондо, албетте, таластыктар өтсүн деп таластын эли тилешет. Анан ал салт улана берсе, токтобой акында кайдан тил өсөт? Аның эстесем, тике күйөмүн. Эй, баракелде. Ачышып кетет жүрөгүм. Же Нарынга барсам бата албай, же Жалал Абадка жата албай, жаман ыңгайсыз болуп жүрөмүн. Албетте, калкым, бөлүнбөй, бөлүнгөндөй көрүнбөй, ар дайым кыргыз деп согот жүрөгүм. Эй, баракелде, сөз эмес бекен. Кыскадан кайрык кылып кезек берип бир кайрыңыздар. Тоголок жерге батпаган ой дегеле бар, дегеле жерде бар бадам. Нарын, Ош жана Баткенге, Талас, Чүйкемин баарына батпаганыңа таң калам. Бирок кичинекей бала батпайм дейт, ушуга жаман арданам. Анан дагы Жылдызбек, экиң акын чыкты деп элдин баары байкасын. Экиң акындын айтышын калыстар дагы калчасын. Желмогуз көрө калгансып, желмогузга чыккансып, тынчтыктан эмне, тынчтыктан коркуп жатам деп сен арызың элгең айтасың. Анан дагы, Жылдызбек, кең кол кеңсек, ушул жери келүү кең кол, кең Талас, ой, ушундай кыргыз жеринде жаркылдап бейиштей коз бир укмуш кудайдан береке, кут, береке, бакыт, куттамат болбосо өзгөчө коз керемет, көргөндүн көзү суктанат. Мурдумду жарып кетчидей кабылан, Манас баш болуп, 40 чоро жыты жыттанат. Эчкили зоодой жерим бар. Илгери Каникейдей энебиз чиркин оймоктой боорун ойдурган, ойрунуңду койдурган, каптал бетин ойдурган, кабыланыңды койдурган. Дагы ушул Таластан мисалы алым кулат, алым кул болгон зор акын, атанын жолун улантып, атпай журтту кубантып, Замирбек атам чоң акын. Бир айылдан эле чыккандар Эстебес атам баш болуп, Абдылдаң аалы топ акын. Ал эми атпай элге белгилүү Анатай атам эл акын. Мен бир элең айылдан чыгышкан залкарларын айтып бүтө албайм. Таласта көп айыл бар, ташкындап турган талантты балага толгон айылдар. Бир кудай эле билбесе, мен билбеймин чынында канчасы жат Баракелде. канчасын жатат жашырып карагай, арча, кайыңдар. Баракелде, кезек бериңиз, Жылдызбекке кезек бериңиз. Обонун салып Таластын. Эй, баракелде. Ойлорду келет жараткын, маңдайдан элгең ырдайлың, эй, маанисин ай бузбай жамактын. Белгилеп жашын 70, белсенип жаткан кезибиз. Белендер чыккан Таластың, эй, белгилеп айтаң, эй, кетиңиз. Чок кармап келген өмүргө, Чолпонбай баатыр жөнүндө чогултсаң бүтүн ырлардың, эй, чоң дастанай болмок кеминде. Э, баракелде, баракелде. Чаап отургулаң алакан, чабыттабырды жаратам, чаппасаң ардаң алакан, эй, чарчагансып калкым баратам. Баракелде, кыска кайрык, кыска кайрык. Желмогуз десем жаңылам эм, мен жергемең ырдайм абыдан, көрсөм да калкым миң жолуң, эй, силерди көргүм бир ай келип, эй, сагынам. Айтылат ойдун нечениң, эй, ырлардын бүтпөйт эсеби, бакылдай бербей кечке биз, эй, бас эмиң аяарткаң кетели. Эп, баракелде. Тынчтык Эсенбай уулу Жылдызбек Төрөканов, кол чабуулар. Тынчтык Эсенбай уулу Жылдызбек Төрөканов. Атпай журтум аманбың, мен абыдан айтам саламды. 70 жыл жашаган облустун калкында бүгүн ийилип айтам саламды. Кагылайын кыргызым, ардуандан ушинтип өсө берсин уул кызың. Дайыма майрамдагыдай жүргүлөң асмандай жанып жылдызы. Эй, баракелде. Сапарбек айтса саламды, самсалап карап каламбы? Кадырлуу Талас жерине менден ийилип айтам саламды. Эй, баракелде. Дал ушул Талас жеримен, ага, асылдар гана чыккандыр. Алым кулатам ырдаса тетиги тоолор уккандыр. Булар Чудиновду тыңдабай Чубактын сөзүн тыңдаган. Эй, баракелде. Батукаевди тыңдабай Бакайдын сөзүн тыңдаган. Максимдин сөзүн тыңдабай Манастын сөзүн тыңдаган. Эй, баракелде, сөз эмес бекен. Азыркы жаштар ушундай бет кайтып ачуу ырдаган. Ошол бет кайтып ырдоо жагынан булар эч кыянат кылбаган. Жаш балдар минтип ырдаса калың эл кол чаап кыйнаган. Анан Талас деген сонун жер, Манас атам баш болуп, Семетей атам каш болуп, Бакай атам эш болуп, бардык баатыр чыккан жер. Алым кул менен эстебес Замикемдин ырларын атпай кыргыз уккан жер. Ошолордун ичинен Элмирбектин өстүргөн Амантай акын чыккан жер. Ой, Сапарбек байкем карасам, төшүңүздө медаль бар, ветеран болуп бостойсуң. Бир баштасаң байкебиз нараак барып токтойсуң. Чолпонбай чыккан жер экен, атылып турган октойсуң. Чолпонбай төскөн тошунда агайым кыргыз калкыма, а сен болсо согуштан окопто жаткан окшойсуң. Баракелде, айтыш эми кызы да. Кагылайын, Кубатым, эмнени айтып турасың? Мен комузумдун кулагын оңго солго оңой бурадым. Кандоо турдан ушул турдан өтсөм деп Амантай байкемди турадым. Окопто жатпай, жаным, кайсыл жерим чаң экен, мен сахнадан эле турамын. Баракелде. Сапарбек байкем кашымда, кадырлуу сөздөн курамын. Окоптуң айтпай, агатай медалдың айтып турамын. Албетте, ырдап олтурсаң, 6 жыл ырдап бостойсуң, баары бир Амантай акын болбойсуң. Эй, баракелде. 2 жыл ырдап бостойсуң, баары бир Элмирбек акын болбойсуң. Агайым кыргыз калкымда акындар аралап жүрөт миң элди, бирок ардактап сүйөт бир элде. Эл уулу болот эмеспиң, ардактап сүйсө ким элде? Ой, калың журтум келе албай сагындык дейт силерди. Мендей болгон уулунан айгантейин саламын айтып жиберди. Эй, баракелде, баракелде. Азыркы айткан сөздөрүң эң эле сонун табылга. Бирок жакшы элең айтып баратып, кутубай, сөзүңдөн такыр жаңылба. Андыктан турат бул жерден айтышам деп карачы, Кубат акындай жанымда. Булардай болоң албайт деп, кутубай, калыстарга жагынбай. Эй, баракелде. Албетте, ырдап чыккан иниңмин, ага инилер менен тең болбо. Төгүлүп ырдап олтурсаң, төгүлүп ырда кең жолдо. Бүгүн келип турабыз ардактуу Талас кең колго. Анан калыстың ырдайт деп айттың, башындан Амантай деп ырдаган жагалданган сен болбо. Эй, баракелде. Ошондуктан бул жерден Амантай байкем жанымда, жакшылап ырдап сүрөлү, байке, сөзүңүздөн жаңылбаң. Эй, баракелде. Эми медалдын айткан себебин мен дагы айтып той берейин. Айтылган сөзгө таарынба, кагылайын, той медерим. Ырым менен ушинтип алгалап кадам барсам дейм. Бириси барпы, бириси калктын ошол медали. Таластын 70 жылдык тоюндан үчүнчү кылып алсам дейм. Эй, баракелде. Ой, кагылайын, калың журт. Айланайын Сапеке, пейлиңиз анча тар беле? 70 жылдык тоюңда, кагылайын, калың журт, 70 жылдык карачы медалиңар бар беле? Мен да комуздун кылын терейин, ырдабай кантип желейин? Сапарбек байкем кашымдан, агамды кылып той жеңейин. Эгерде медаль бар болсо, өзүм бир алып берейин. Эй, баракелде. Акындык деген, Кубатым, түшүпсүң эми чоң жолго. Давно элең оң колдоп чертип калган калмакмын мен, Элмирбекең өзүңдөй чоң шакирт ошол болгондо. Соловой ырчы Сооронбай алдагың ырдап өткөндөй комузун кармап сол колго. Азыр илим менен техникаң өнүккөн заман эмеспи? Кубат, өтпөйсүң буң оң колго. Эй, баракелде. Мени сологой деп ырдайсың, анда жооп берейин, калайык калкым, жылмайсың. Ой, оң жагымды карасам, өпкөдөн башкаң орган жок, демек, өпкөңдөн чыгат ырларың. Ал сол жагымды карасам, өпкө менен жүрөк бар, демек, жүрөктөн чыгат ырларың. Ой, жүрөктөн айткан ырымды калкым укса экен айткан ыргагым. Албетте, сологой ырчы Сооронбай. Кыргыздын тарыхында, туугандар, эки сологой акын бар экен. Бири болсо Сооронбай, Ала-Тавыс тиякта, бири болсо сологой ырдап атат биякта. Демек, эки эле сологой чыккан экен да, ал Сооронбай менен Кубаттан. Баракелде, баракелде. Канакей, жыйынтыктаңыздар. Кагылайын, Мирланым, эмнениң айтып жатасың? Алганы келдим, жан иним, мен калың элдин батасын. Анчалык неге шашасың? Билесиң го, Мирландым, мен үчүн бар сахнада 2 мүнөт запасың. Ошол запаска келген экенмин, мен заңкылдап ырдап кетемин, ашыкчаң ошол көңүлдөн убакытка келген экенмин, мен бир токтобой ырдап той кетемин. Көрүп турсуң, туугандар, Кубаттай болгон бул жерден акындардын чеченин, мага окшош акындардын печелин. Ушинтип тамаша куруп, калкыбыз, силерге алты ооз ырдап кетемин. Баракелде, баракелде. Эми кагылайын, таласым, 70 жылдык тоюңар, мен тилеймин, кут болсун. Кайда гана барбасаң, жакшылык дайым жуп болсун. Ден соолугуң бар болсун, Токтогул акын айткандай, мингениң семиз жал болсун. Ар дайым силердин үйүңөр күлкү менен шаң болсун. Ошонун баарын колдомок Кудайым өзү жар болсун. Баракелде, Кубат Тукешев, Сапарбек Зулпуев, кол чабуулар. Сыйласаң боло сапашты, мике, бересиңби запасты? Ошону качан берет деп ойлорум жаман чаташты. Кой, жөн эле туруп кетейин, баары бир Мирлан жан иним жаят окшойт капасты. Баракелде, Кубат Тукешев, Сапарбек Зулпуев. Эми, урматтуу туугандар, биринчи жуптун алган упайлары менен тааныштырып өтөлү. Тынчтык Эсенбай уулу, 53 упай, 53 упай. Жылдызбек Төрөканов, 57 упай. Үчүнчү жупту алдыңыздарга чакырабыз. Шайлообек Кыдыралиев, Кадырбек Бейшенов. Таласың канаң алтын шарым, о чиркин, айтайын анын дайынын, мен деле таласып улуну, эй, ачиркин, төрөлгөн жерим кайындын. Урпагы гана болду ме Бакайдын, ачиркин, ырдодон кантип чакайын, сагынып калган калкыма, эй, о чиркин, обонун салдым атайдын. Таң калып кана сулду капталга, ачиркин, тай жорго белин ашканда, Байдылда жазган. Элдин арбагы колдосоң экен, Манастын. Ордосунда, Манастын да, калкым ортосунда Таластын. Жакшылыгында Таластын, калкым жергесинде Манастын. Акындар бүгүн чыкканым, абасын калкым укканым. Мынакей 70 жылдык салтанат, жакшынын жолун аркалап, Таласта бүгүн салтанат, калкым жакшылык кептиң аркалап. Анда башыңарга куш болсун, жаратканыма туш болсун. Бүгүнкү ушул майрамы, ай калкым, Таласыма кут болсун. Ой, жана Шакеңге айттың, ырас Таластын кымбат кыздары, ырас Таластын кымбат туздары. Анткени бир кезде байкап көрсөңчү, Таластын далай кыздары чыйыр болгон эмеспи? Таластын далай кыздары, калкым, кыйын болгон эмеспи? Бир кезде майрадай болгон эжебиз Аскардың алып кетем деп бир кезде жогу берген кеңеште. Андыктан, калкым, Таласым бүгүн колдосун деймин. Манасың кыдырып келген экенсиң жакшы күндүн арасын. Далай далай залкарды чыгарган Талас турбайбы, жаздагы гүлдөй бир кезде буралган Талас турбайбы. Таластан атай чыкты эле таңшытып комуз чертүүгө, таасын эле мыкты эле, атагын кыргыз укту эле. Ошондой улуу талантты кең Талас улуу тутту эле. Болбосоң ырларын чертсе жыргаган, ырларын кыргыз тыңдаган. Кечегиң бир кезде ошол Шекербек комузун күүлөп чепеңдеп, аны көргөн адамдар таң калган экен, бул киши таланты тоодой экен деп. Ал дагы чыккан Таластан, өнөрүң элге жарашкан. Болбосо, калкым, билесиң, кечеңки ырларың кимдер билбеген, жазганын кимдер сүйбөгөн, атагын кимдер билбеген, айтканын кимдер сүйбөгөн? Кечең ак чийдим болуп баласы, ак кеме болуп санасы, толгон ай болгон санасы, Таластын болгон баласы. Ошондой жылдызды тапкан эл Талас, ошондой чың кызды тапкан кең Талас. Сен бүгүнкү мында тоюңар, калкым, кут болсун деймин оюңар. Азыр келгендин баары кеп айтат: ой, таластыктардын баарысы булар мактанчак экен деп айтат. Билбейм, ал сөздү, калкым, неге айтат? Биздин Талас мактанса, буурчак буурчак фасольду жыйып коюп мактанат, кылбай туруп мактанбай, кылып коюп мактанат. Акыны келсе Таласым ырас кубаттанат, той шаттанат. Мынакей бир кезде ырас мактоонун башын бир кезде таластыктар баштаган. Ырас Таласым менен мактанам, Таласым менен барктанам. Анткени согушка барып чолпонбай, таластыктардын өпкөсүн билсеңер дузотко тосуп таштаган. Келди, баракелде. Дузотко тосуп таштаган, сен аны көрдүң беле тасмадан? Бир кезде «Титаник» деген кинодо, ой, таластыктар болуптур, кинону таластыктар коюптур. Анткени элдердин баарың өлгөндө, 50дөй кишиң ол ал жакта чөкпөй өлүп калыптыр. Ай, чөкпөй өлүп калды деп анын элдин баары тааныптыр. Чөкпөй өлүп калган дейт. Досум, көрдүң беле мындайды? Көрсө чөкпөй өлүп калгандар баарысы таластыктар турбайбы. Андыктан Таласым, менин Таласым, ырдатып турган төкмөсүн, бүгүн айтпасам болбос өпкөсүн. Таласым дайым көктөсүн, жамандык баштан өтпөсүн, жараткан берген батасын. Таласым, келе жатасың 70 жылдар эмине. Таласым, 700 кылым жашасын, кылымдын жолун ашасың. Мынакей, калкым, билесиң, азыр эр Манас биздин атабыз, кылымдын жолун басабыз, мураска тийсе капабыз. Баш көтөргөн чоңдордо бириксек, Талас басабыз. Андыктан күмбөздү барып ачтырбай, жер үйдү барып кастырбай, биз Талас алтынды басып жатабыз. Эй, баракелде! Кыска, 2 мүнөт гана убактыңыздар калды, 1 мүнөттөн. Жаш улган экиңе келбейбиз, а чиркин ыр менен элдиң теңдейбиз. Мактанып калдың, Кадырбек, а чиркин мактанган жактан бербейбиз. Акының гана сөздүң жамасын, а чиркин азамат ишке жарасын. Койнуна кыскан балдарын, а чиркин гүлдөй береркин Таласын. Эй, баракелде! Кезек бериңиз, кезек бериңиз. 70 жылдык кез келип, калкым тарыхын элдин эстедик. Жакшылык болсун калкта деп, бүгүн келечек көздөй беттедик. Чындыкты сүйгөн Таласым, бүгүн Чыңгызга койдуң эстелик. Эми, калкым, билсеңер, Алымкул ата баш болуп, залкарлар эле кечеге. Канчаң айтып олтурсак, алар каңырлар жетеби? Уланып келе жатпайбы азыр улуулардын этеги? Таңшыган ушул Таласым, билсеңер, таланттуулардын мекени. Эй, баракелде, баракелде! Шайлообек Кыдыралиев, Кадырбек Бейшенов. Келдин гана калкымды, а чиркин сагынып келген жалкыңды, тайыңды сүрөбөң алышкан, эй, а чиркин таластык журтум, эй, барсың. Эй, баракелде, баракелде, баракелде! Шайлообек Кыдыралиев, Кадырбек Бейшенов, кол чабуулар. Экинчи жуптун алган упайлары менен тааныштырып өтөлү. Сапарбек Зулпуев, 60 упай, Кубат Тукешев, 61 упай. Эми төртүнчү жупту алдыңыздарга чакырабыз. Төртүнчү жуп: Баян Акматов, Нурсултан Ыманбеков. Тосуп алыңыздар. Артымдан ойнойт көк бөрү, алдыңдан акын өрттөрү. Калайык сизге жагабың, эй, Шекербек айырымай, эй, черткени. Тобайлап келди. Канатым толтуруп келдим, санатым топурап келдиң, акындар эй, той куттуң ай болсун ай, Таласым. Булукса тулпар чаңдасын, булуттар элеп кар башын, тай торусу мал алкынып эй, тагдырдың эй, Талас ай, тандасын. Эй, баракелде. Бурчактың үшүк алсадаң эй, бу жүрөктүң ай үшүк ай албасын. Баракелде, баракелде. Сүрөп отуруңуздар, дем берип отуруңуздар. Таласым батыр мекени, Таласым акын мекени, ак барак бетин сыялайт эй, ана тайбайкемдин өз эли, ак комуз ал аман тайбайкемдин өз эли. Жанымда Нур Султан жарык нур, жалындап сөзүңдү жагып тур, түлкүнүн куйругун сыйрып алып, арыстан өңдөнүп алыптыр, түлкүнүн куйругун сыйрып алып, арыстан өңдөнүп алыптыр. Жанымда жөлөгүм, жөлөгүм, жакшылык алып келер өнөгүм, берилип элиңе ырдачың ай, периште сыяктуу бөбөгүм, берилип элиңе ырдачың ай, пейили таптаза бөбөгүм. Ой, шаңданып турат айланада, ырас акындар чыкты сайраган. Экөөбүзгө чейин байеке биякта 70 жылдан бери карай 700 акын сайраган. Ой, Таластын элге келгенде булар минтип ырас олтурбай кол чаап, колдоп жайнаган. 70 жылдык тойдун өткөзүп аткан кезинде ушундай пейилинен айланам. Ой, байеке, элдер турса карачы, ырас кантип айтпай коебуз, ырас гүлдөгөн жериң Таласты. Ой, баатырдан өткөн бир кездең атабыз Айкөл Манасты. Талас десем, Манас деп экөөнүн атың уйкашка карачы, элдеримде жарашчу. Талас десе билишет, ырас баатырлыгы дой жарашчу. Андыктан бүгүн кошулуп биргең оюңар. Ой, биз дагы болсо бирөөнүн балдарың ырас болобуз, кол чаап, колдоп коюңар. Ой, биринчи куттуктап ырдап өтөлү, кут болсун анда 70 жылдык ырас Таласымдын тоюңар. Ой, баке, биз олтурган бул жерде кандайлар көчүп келген жер? Каныкейдей энебиз бир кезде калкына шилен берген жер. Атыгүл Кытайдан келсе, баатырың айткан кеби жалган деп. Атабыз келди мусулман, бир кезден ушул жерге Алмамбет. Андыктан жанында турган кыргагы Баян байке, чубакта мен болоюн сыргагы. Ой, түлкүнүн кийимин кийиптир деп байекем бүгүн чырдады. Ой, байкең, элдин алдында бүгүн аябай мен да төгүлөм. Сиз өстүрүп жатсаңыз, калкым колдоп жатканда, мен өнүгүп кайрадой өсүгөм. Андыктан бүгүн карачык Талас элине мен Нарындан келсем да, сизге арыстандай көрүнөм. Мен кубадам, албетте, күндөй болуп күлсөң да. Мен кубанам, албетте, күмүштөй кыздың сүйсөң да. Сен Нур Султан бойдон каласың, ажыдар тонун кийсең да. Асманды булут буу бастың, аргымактар чуулашты. Алы келбей калды деп ар кимдер менин кууратты. Алдыңда турабыз биз келип, агайын элгең түстөнүп. Күн сайын адам болгун деп сөзү бар го Чыңгыздын. Сөйлөттү, сөздү тургуздум. Кече Көкчө келип сарың аркадан, Алмамбет келип Кытайдан, багы болгон кыргыздын, багы болгон уул кыздын. Баарыбыз бирге бололуң, эй, анда түйүлгөндөй бир муштум, эй. Сөз менен дүйнө куралган, сөз менен дүйнө куланган. Сөз менен адам муңайган, сөз менен адам кубанган. Сөз менен адам касташкан, сөз менен адам достошкон. Сөз менен адам жолуккан, сөз менен адам коштошкон. Сөз деген улуу касиет, сөз сыйлаган адамдар сөз мөрлөргөн баш ийет. Жараткан Алла Таалам оозума куюп сөздөрдүн орошон ойдон насип эт. Жанаң Ырысбай Манасчың агабыз айткан кеби бар эле, алдыңа келип калган соң айткым келет шар эле. Абалта мындай сөз келет, ааламдан мурун сөзделет. Салмактуу чыккан сөз болсо, шайтан да чочуп сезгенет. Андыктан мунара куруп сөз менен муунга сунгун сөз белек. Сөз гана калат айтылып, калгандын баарын өзгөрөт. Күндүн нуру чайыттай ата бербес, карачы таңдын болор арманы. Кемпиринен айрылган чалдын болор арманы. Ар ким татып ичпесе, балдын болор арманы. Ашыгына жетпесе, жигиттин болор арманы. Караңгыда күйүп турбаса, биликтин болор арманы. Чабылбаса ордодо, күлүктүн болор арманы. Максатына жетпей кулаган үмүттүн болор арманы. Ушундай жакшылыктын ырдаган биз, кыргыздын балдары, боло берсин ар качан ушундай 70 жылдык майрамы. Элге жарап турса экен аруак, эр көкүрөк майданы, эр көкүрөк байлары. Алымдар айтып калтырган акылда болсун сан миң сөз. Аскада калсаң, куткарар аталар айткан ар бир сөз. Чындыкты көрүп турууга чылпаксыз болсун ар бир көз. Иним, кайрылышта тизгин бол, кара нарга күзгүн бол. Ассалому алейкум деп сунулуп турсун биздин кол. Алейкум салам деп айтып алек алсын сиздин. Кол ырдашып дайым жүрөлү, сырдашып дайым жүрөлү. Бешиктен кабырга чейин арман ай, 5 күндүк тура биздин жон. Эй, баракелде, баракелде, чоң рахмат. Кыска төрт сап менен бүтүрүңүз. Ой, мен мага кезек келгенде ырас бүтүрөсүз дайыма. Ой, төрт сабырдап коеюн, биртке кое турбайке жайыма. Ой, Таластын ырас элдерин баке мактагандан кубанган. Андыктан элдердин ырас көргөндө Нурсултан ордун бошоптой туралган. Аркабыздан акындар күтүп калса, биз дагы аны да жакшыдой сезели. Андыктан, байке, бүгүн да биз аларга кезек берели. Эй, баракелде, баракелде, албетте, кезек бериңиздер. Баян Акматов, Нурсултан Ыманбеков. Үчүнчү жуптун алган упайлары менен тааныштырып өтөлү. Шайлообек Кыдыралиев. Шайлообек Кыдыралиев, 54 упай. Кадырбек Бейшенов, 59 упай. Эми бешинчи жупту чакырабыз, урматтуу коноктор. Бешинчи жуп алдыңыздарга келатат. Абдылда Нуралиев, Асылбек Маратов. Гүлдөй бер, кутман Таласым, бир кезде дүңгүрөткөн Манасын. Ой, манасчылар айтканда кумардан толук канасың. Бүгүн байкап көрүп силерди, мен да кубанып толкуп жатамын. 70 жылдык бул тойго мен да ырдагым келип жатамын. Көтөргөн шумдук байрагын, ой, калкым да бүгүн сайрагың. Куттуу болсун, тууган эл, бүгүнкү кубанып тоско майрамы. Тетиги кароол дөбө чокудан Асылбек бир кечте Манас кошулган. О, кайра Манас атабыз, кечең өзүң болсо билесиң. Уйгурдун журтун уйпалап, урушкан жерин куйкалап, айталган экен бир кечте: алай менен бери жакта, болбосоң Алтай сел жакта. Алары да келген, тууганым, мынаң айтайын бүгүн бул жерде. Бүгүн угуп тур менин тууганым, айланайын балапан, жанчыган сөздү сайраган. Кечетен бери карата айтышка барат элем деп, комузун укмуш кайраган. Сайрап бер, балам, бу жерге. Ырдасын эл журт силерге. Агайын тууган эл журткан атагы чыккан баласың. Сайрап көргүн бу жерде, саламат кыргыз калкыңдаңа, кымбаттуу иним, сайрагың. Амансыңбы, 70 жыл болгон Талас? Акындар төрүңөрдө толгон Талас. Конуп кет деп жолдогу жолоочусун, коногуна жалгыз атын сойгон Талас. Жетисинде боло турган окуягаң алтысында жол баштап койгон Талас. Жаштарың жадабай Манас угуп, жан дүйнөсү жаңыланып өскөн Талас. Жалпы кыргыз намысын ойлогондо жашын эмес, канын да төккөн Талас. Акын келсе маңдайынан өпкөн Талас, аким келсең ашатып сөккөн Талас. Акындар айта берсе дастан Талас, Каныкей апабыз качкан Талас. Сезиминен күн түнү мекен чыкпай, Семетей арызып келип тапкан Талас. Төгүлүп күз келгенде мөмөлөрү, Төбүр чагы түрктөргө жаккан Талас. Самолетпу, машинеби, баарын сүйрөп, тиши менен таш чайнап жаткан Талас. 2 жашар кыздарың кыйын чыгып, кара жорго бий бийлеп аткан Талас. Алты сап айтып кетсең экен дешип, акындардың ардактап күткөн Талас. Аландыктан амансыңбы, агайыным? Каныкейдин сулуулук жамалынан, кан Манастын каранынан бүткөн Талас, ай эй. Кең Таластын жерине көп келемин, кең Таластын элдерин көп көрөмүн. Ырыстуу кыл кыргыз калкым, маңдайымда ырым менен силерге көрк беремин. Ардактап мактасын деп Таласымды, атайын чакыртыптар төкмөлөрүн. Көдөнү көлкүп жаткан Таласымдын көл күтүп кетейинчиң өпкөлөрүн, ай. Таласым, башыңарда багың болсун, талаңарда жайнаган малың болсун. Бакайдай аксакалдар бата берсе, барыңарга буйруса кабыл болсун. Абдылдадай агабыз, жанымдагы ар бир сөзүң айтышка салым болсун. Айтышты колдогондун чөнтөктөрү Гүлчөтайдын камырынан калың болсун, ай. Илгеркилер айтчу экен, арча менен карагай бүткөн жери Чанашта, арпа менен ак буудай бүткөн жери Таласта. Ааламда далай алып өткөн, бирок ким жетиптир Манаска? Рахмат, иним балапан, сайрадың ушул жанаттан. Сүйлөгөн сөзүң байкасам, Гүлчатай менен анам өпкөдөн башканың айтпай жатканың, андагы менди жалаткан. О, тууганым, келсең Таласка, ырас эч убакта мейманын капа кылбайт эмеспи? Келип калган эмеге атын соет эмеспи? Жаңырга ушул ырдаган акындарга ар дайым, ой, төрүнөн орун беришип, баары бир малын соет эмеспи? Андыктан кагылайын, балапан, жанаттан бери байкасам, бу не бир сөздөр эгиптир, не бир жерден өзгөчө. Кудай таалам бериптир, бирок мен айтышка келдим деп жаткан берге жалаң оончулары келиптир. Бу калыстар укса болбойбу? Андан көрө кичине акындар айтып, бу жерде комустун кулак толгойлу, жакшылап ырдап берейли, жайнаган элге келейли. Карап көрүүчү, бу жерден атагы чыккан калкына бир кезекте кечеге Атай менен Шекербек сайраган жери турбайбы? Кайран ошол Атайды 1000 жылда кудай жасайбы? Болбосо кечеги чыккан Шекербек мунутун жанып чепеңдеп, көлгөн эл айтып калчу экен, атайдай чертет экен деп. Асыл экен, маалында олтурган жери шаң болгон, ар бир сабы кайрандын түмөдөн агарып аткан таң болгон. Ошонун келдиң жерине, ошонун келдиң элине, төгүп ырдай бере көр, агайың, тууган элиме. Анткени эл кансын сенин кебиңе. Жанаттан берги сөзүңдү угуп жатам бу жерде. Кагылайын, балабыз, эргип ырдап жатсаңбыз, бизден эргип жатабыз. Андан көрө бүгүн бир акындар келсе Таласка, эмнеге капабыз? Калың элдин бүгүн бир кабагын ушул ачабыз, какылдап сайрап олтуруп ак батасын алабыз. Ошондуктан, тууганым, ырдай көр бүгүн жериме, ырыстуу Талас элиме. Келгениңерге кубанып, жанаттан бери мен дагы толкуп жатам кебиңе. Сүйлөгөн жакшы сөзүңө кагылайын, бу жерде балбылдаган көзүңө айта көргүн ырыңды, көрө кеткин сыйыңды. Кубандырып кеткиң бүгүн бир мынакей калдайган ушул жыйында. Ошондуктан бул жерден, ой, дагы бир айтып берсе деп, мен сага эле бердим ырымды. Асылбектей маңдайдан бүгүн жаштар келген турбайбы? Абдылдадай кашыңда баштар келген турбайбы? Эмиң Абдылдаң агам карачы, сиздин элдин баары карасын. Ансыз делең ардактайт мынаң Ала-Тоо кыргыз таласым. Акындардын ичинен Абдылда деген манасым, аруак угам санатын. Айторак батасын карачы, камдап жаткан таласым. Төбүрчак 120 сом болот деп азыркы кезге келгенден алдап жаткан таласым. Бийликтегилердин неченин каргап жаткан таласым. Айтор 70 жылдык тоюнда жанып турган таласым. Төбүрчагы каралдында калып турган таласым. Ансе дагы карачың алоолонуп от болуп бүгүн жанып тургандай таласым. Булар каттайт экен өтмөктөн, бирок каттабайт кишиң өкмөттөн. Айтор кушчу менен саруудан бийликтегилер коркот дейт барып кабар алуудан. Айтор барыңарга жакшылык тилеп ырдабы туралы, барыңарды бир жерден сүрөп ырдап туралы. Тетиги 20-кылымда 1944 деген ошол жылында 22-июнда Талас облус болуп ошондо бекитилиптир жыйында. Ошондон бери байкасак мына 70 жыл болуптур. Хайран Талас жерибиз 70 жашка толуптур. 70 эле болбостон 700 жыл жашасын, 7000 жыл жашасын. Албеттең элдин алса батасын. Анткени Талас бар да Чыңгыз бар, Манас бар да кыргыз бар, санат бар да турмуш бар. Өнөрү менен ар качан өркүндөй берсин кыргыздар. Баскан жолу кыргыздын шыр болсун деп тилейле. Ар бир балаң Таласта тың болсун деп тилейле. Акындар да булбулдай үн болсун деп тилейле. Барыңар да жыргалдуу күн болсун деп тилейле. Атагы кыргыз калкымдын ааламга чейин бир кезде күн болсун деп тилейле. Ынтымагы кыргыздын бир болсун деп тилейле. Анткени жаштын тилегин берет дейт, кабыл кылсын Кудайым мендей балаңардын тилегин. Эй, баракелде, чоң рахмат, чоң рахмат. Асылбек Маратов, Абдылда Нуралиев, жыйынтыктап коюңуз. Ой, толбосоң эдим баалабайт. Өкмөтпү башкабы бекерден ушул билезиң биздин таластыктары каргабайт. Кагылайын тууганым, келер өкмөт бир кезде жайнаганын көрөрсүң. Бир кезекте таластын алгаң өтүп бир кезде жүргөндүгүн көрөрсүң. Мынау өтүп бир кезде байганын көрөрсүң. Же болбосо жакшылык Алла Таалам бир Кудай бергендигин көрөрсүң. Ошондуктан бүгүн бир оозуңа нырдың төгөрсүң. Кээ бирибиз бирибизге бирибиз жакшылык менен жетейле, какылдай бербей балапанандан көрү кетейле. Баракелде, баракелде, Асылбек Маратов, Абдылда Нуралиев. Эми кайран Талас жеримдин да токою бар, талы бар. Токоюнун ичинде топосу бар, малы бар, төрт түлүктүн баары бар. Токоюнун ичинде Жаныбек бала дагы бар, анын Гүлбайра деген пары бар. Тайторудай карачың Абдылда деген жаны бар, Асылбек деген тайыңар. Экөөбүз бүгүн ырдадык ой, ак калпага журтум кабыл ал. Баракелде, баракелде. Абдылда Нуралиев, Асылбек Маратов. Төртүнчү жуптун алган упайлары менен тааныштырып өтөлү. Нурсултан Ыманбеков 50 упай. Баян Акматов 60 упай.